Арбаңыздар урматтуу азаттыктын угармандары жана көрөрмандары, бүгүнкү биздин бийлик сырлары берүүбүздүн коногу Кыргыз Республикасынын Манас жана Чыңгыз Айтматов атындагы улуттук академиянын президенти Тургуналиев Топчубек Тургуналиевич. Арбаңыз бар болуңуз. Бар болуңуз. Биздин сунушубузга макул болуп, убакыт таап келгениңиз үчүн сизге ыраазычылык билдирем. Азаттыкка да ушул жок дечи беле. Öyle alıp ayırıp. Sizde ben... Aksı çaytıganda ben öyle alıp ayırıp durum bu. Aksı hemen azatlık çakırganda gelmeyi. Rahmat. Anda geptim baştay verirsek. 1960 yılların orta çeyninde siz Moskva'dağı Madaniyat İnstitutu'nu bitirip gelip, Madaniyat tarmağında jetekçilik kızmatlardı işte, Uluttuk Opera jana Balet Teatrı'nın direktörüne çeyin barıp, Андан кийин педагогика институтунун кафедра башчылыгына философия боюнча кандидаттык диссертацияны жактап, илим, маданият тармагында иштеп келаткан Топчубек Тургуналиев 80-чи жылдардын орто ченинде саясатка кирип келди да. Ага эмне себеп болду? Бакыт мырза. Биринчиден коомду жасап туруп, анан кийин саясаттан оолук болгон адам мүмкүн эмес. Кээде ушул саясатчылардын кээ бирлери саясатчылар бар, анан кийин катардагы жарандар бар дегенге мен каршымын. Себеби дегенде саясат деген ар бир кишиге күнүгө же түздөн түз же кыйыр таасир берип турат. Же ал ар бир адамдын укугу да. Мен ошо докторантурага 85-чи жылы бардым. Ошо 85-чи жылдын күзүндө Компартиянын борбордук комитети, чоң борбордук комитетинин пленуму болгон. 3-чү ноябрда. Апрель пленуму. 3-чү ноябрда болгон. Ноябрда пленум. Ошондо мурдагы биринчи кетип, анан кийин Горбачев келген. Горбачев биринчи эле сөзүндө, программалык сөзүндө бул жаңылануу нерсени айтты. Эркиндикти айтты. Демократияны айтты. Мурда бул мурдагы коммунисттер деле демократияны айтып жүргөн, себеби дегенде социалисттик демократия дүйнөдөгү демократия дегендин эң бийик чокусу деп калп эле айтып жүргөн. Ошондуктан ошол замат кээ бир республикаларда абдан чоң сөз боло баштады. Прибалтикада, Эстонияда, Латвияда, Литвада биз Советтер Союзунан чыгабыз деген. Бул өтө чоң мага таасир берди. Мен аң сезимди жарып кетти булар. Эсиңде да Литературная газета деген шунчалык укмуш гезит бар эле. Булар анан ошол 86-чы жылы чакан эстондордун 800 миңдей эле эстондор бар болчу Эстонияда. Ошолордун маданият чөйрөсүндөгү эң чыгандары ачык кат жазып борбордук комитетке, Москвага. Анан ошо Литературная газетага чыгарышкан. Биз Эстонияны Советтер Союзунан чыгарып, өз алдынча мамлекет болуп кетебиз деп. Бул өтө катуу таасир берген мага. Анда Советтер Союзуна кайсыл республика өз ыктыяры менен кирген? Жөн эле өз ыктыяры менен кирген деген эле жалганды айтып жүргөнбүз. Кыргызстандагы өз ыктыяры менен кирген эмес. Баскынчылык болгон. Ленин баш болуп ошол Москвадан басмачыларды жиберген. Кыргызстандагы эң чоң басмачы Михаил Фрунзе болгон. Келип кыргызды экиге бөлгөн. Бирөөлөрүнө акча берип, атка ат мингизип, кылыч байлатып, мына ошолор анан кийин тиги биз өз алдынча мамлекет болобуз деген биздин ата бабаларга каршы чыгып кыргын салган. Ошондо сиз Кыргызстандын эгемендүүлүк болушуна алгачкы ойлоруңузду мындай жыйнап топтогон экенсиз да, эмне үчүн болбойт деген суроо койгон экенсиз да. Жыйнап эстондор бөлүнгүсү келип атса. Жыйнап топтогон эмес, ошол Москвада окуган далай-далай аспирант докторанттардын арасында биз талкуу жүргүзүп, далайлары мен тарапка өткөн. Кыргызстан эгемендүү мамлекет болуш керек деген өткөн. Олку-солку болгондору болгон албетте. Анан кийин
Бери жагын сен жакшы билесиң, ушул 88-89 жылдары Кыргызстанда алгачкы бир коомдор пайда боло баштады. Эгемендүүлүк деген. Ооба. Мына ошолордун 24'ün biriktirip 93 жылдын 26 май күнү Кыргызстан демократиялык кыймылы дегенди түзгөн. Ага чейин сиз жана жогоруда айткан докторантурада окудум деп атпайсызбы? Бирок сиз докторлук ишиңизди жактабай калганыңызды бир интервьюңузда айтыптырсыз. Анын себебин ошол кездеги саясий идеологиялык көз караштарымдын туура келбей калгандыгынан улам дептирсиз да. Ал кайсы көз караш, кайсы позиция? Ага чейин ачык айтышым керек, мен ошол компартиянын идеологиясынын ошол ичинде жүргөм. Докторантурада жүргөндө жанагындай бир чоң окуялар болуп, көз карашымда, аң сезимде жарака кетти да. Демек Кыргызстан дагы өз алдынча мамлекет болуш керек деген. Анан докторантурамды мен алдына кириш сөзү жок, корутундусу жок, 400 беттен ашык даяр болчу. Мен өз ыктыярым менен баш тарткам. Себеби дегенде бүт методологиялык жактан ошол баягы марксисттик, ленинисттик теориянын эле негизинде жаза бериптирмин да. Анан кийин бир күнү карасам эле баары өзүмдүн көңүлүмө жакпай кетти. Анан токтотуп койдум 86 жылы. Ошентип 86 жылдан баштап жалпы СССРнин аймагында кайра куруу деген саясат болуп атты. Кыргызстанда өзүңүз айткандай бейформал уюмдар уюштурулуп, демократияны, Кыргызстандын эгемендүүлүгү деген жана уюмдар бириктирип келип, анан кийин Кыргызстан демократиялык кыймылына баш кошушуп атат да. Сиз бул КДКга кантип келип калдыңыз? Кандайча келип калдыңыз? Кандай жагдайда? Ошо 80-ci жылдардын аягында компартия шалдырай баштады. Советтер Союзу ыдырай турган учурду сезе баштадык. Жана айтпадым, ошол 88-89 жылдары өтө көп чакан-чакан уюмдар пайда боло баштады. Анан биз 89 жылы а дегенде бир 10 чакты киши Илимдер Академиясына чогулдук. Кабарын алдык да, эмне деген уюмдар? Алардын уставын да көрдүк. Бир адамдар делегацияларды да жөнөттүңүздөр беле ошондо? Жок, ага чейин, жок, ага ага чейин дегенде биз маалымат алдык. Ошо эмне деген уюмдар булар? Программа уставтарын алдык. Башчылары менен тааныштык. Анан бизге алар жакты. Бир негизги маселеде. Башкаларына биз көңүл бурбадык, башка маселеге. Кыргызстан өз алдынча мамлекет болуп, Советтер Союзунан бөлүнсүн деген ток көтөрө маселе болчу. Мына ошолордун 24'ün менен сүйлөшүп туруп, анан кийин айтып атпаймынбы, 90 жылдын 26 май күнү Кыргыз драма театрында биз биринчи конференция өткөрөбүз, уюштуруу конференция. Ооба. Ал өзү оңой болгон эмес. Себеби дегенде компартия алсырап бараткан, бирок али деле күчү бир топ болчу. Бизди угуп калып туруп, анан кийин Кыргыз драма театрды таптакыр жаптырып таштаган. Мен имаратка жооп бере турган адам элем. Анан менин досум ошондо маданият министринин биринчи орун басары болчу. Ким? Мелис Шашымбаев. Аны салдым. Анан ал макулдашып, эртең менен ачып беребиз деген, келсем жабык. Эч ким жок. Кайра телефон чалып, анан араң зурга Кыргыз драма театрды ачтырып, ошондо абдан кызык нерселер болгон. Өтө кызык нерселер болгон. Биз КГБны дагы киргизбей койгонбуз. КГБнын бир гана адамы ал шүмшүктү кылып, тиги батыш түндүк жагында бурчунда отурат да, директордун бөлмөсү. Ошонун терезесинен кирип, сахна жактан залга кириптир. Сиз КГБ деп калдыңыз. Ошол учурда жана демократиялык уюмдардын жетекчилери менен ошол КГБ улуттук коопсуздук кызматы мындай сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөнбү? Жок. Ар кандай түшүндүрүштөр болгонбу? Жок. Мисалы үчүн жеке сизди ошо улуттук коопсуздук кызматы менен кызматташкансызбы? Жок. Кызматташууга чакырганбы? Жок.
Nalar aytotpayın ba karanday karşı çıkkan bizge. Altıgül Jo al karşılığı kantip körsöttüle alar. Karşılığın aytotpayın ba birinciden en çoğun karşılığı Швед базарный деген прокурор бар болчу. 1-май ооданынын баш прокурору болчу. Мага арыз кылмыш козгоп тур. Мага үйүмө чейин келди. 2-ден 3-төн келет милициялар. Жүрүңүз алдым мен айттым барбайм. Күч менен да алып бара албайсыңар мени. Швед базарына кайман керек пе ким? Келсин мага деп. А бул анан кийин жанагы айтып атпайм бе тиги имаратты. Анан тигилже бул жетекчилер жана 24 уюмдун мага келди. Минтип коркутуп атат дегендей эметти да анан бир кызык бир окуялар болду. Ошол 90-жылдын али КДК түшүлү электе 17 март бекен компартиянын негизги органы Советтик Кыргызстан. Ушуга биз 15 kişi, anan içinde men, Ramatalı Kazat Akmatov, Cipar Cekşeyev, daha bir topturuz, arız yazıp, açıktan açık kompartiyadan çıkıp etken biz. İcariyel ağam biz. Biz tüzüğülü degen uyum. Bu KDK'nın birinci uyuşturu kurultayı Bolonga çeyine. Yo, al, birinci uyuşturu kurultayı emez, uyuşturu konferensi de vatagam biz. 26 mayda. Ağa çeyin. Ağa çeyin. Ağa çeyin. 10 gün burun biz açıktan açık çıkkanbız da anan kiyin jarıyalaganbız. Biz ушундай bir оппозициялык бирикме түзөбүз. Ал компартияга түз дөнтүс. Оппозициялык карама-каршы уюм болуп чыкты. Тиги КДК менен КГБ жөнүндө айтып калбадыкпы? Ошол кезде КГБнын башчысы, жетекчиси генерал Жүмөк Асанкулов болгонун билесиз. Асанкулов. Айрым пикирлерде бир маалыматтар бар. Жүмөк Асанкулов КДК'nın уюштурулушун тымызын колдогон, колдоого алган. Ошондуктан КДК'га кирген уюмдардын жетекчилерин, лидерлери куугунтук алынган жок деген бүтүн бар да. Шуну макулсузбу? Бир жагынан КДК'nın жетекчилерин тигилже буларын ошол коркутуп үркүтмө болгон, бирок дагы бирин дагы камай алган жок. Себеби дегенде компартия өзү алысырап бараткан, корккон. Булар КДК дегенде бизге 10,000 деген, 10,000 деген адамдар кире баштады. Жок, ошол куугунтуктабаган ошо Жүмөк Асанкуловдун салымы десек. Ал эми Жумакен менен мен кийин КДК түзүлгөндөн кийин түздөн түз байланыштым. Ал киши биз менен кадимкидей эле жолуга баштады. Ал түгүл моо Таныштык Бекчоло деген 89 жылы жаш тарыхчылардын бирикмеси деген түзгөн. Ооба. Ошондо биз ошол 20-нчы жылдары куугунтукталып, анан 30-нчы жылдары атылган бабаларыбыздын көбүнүн таржыма калганда билбейт экенбиз. Мисалы, биз азыр көбү унутуп да калды. Абдыкерим Сыдыков деген абабыз болгон. Эмеден болгон өзү? Сокулуктан. Жок, Сокулуктун могу Аларчанын тиги жогору жагындагы айылдан болгон. Бул эми 5 жолу компартиядан чыгарылып, 5 жолу кайра алынган экен. Анан ушул кишинин таржымакалы саясий ишмердүүлүгүн бир карап чыгалычы, уруксат бериңиз десем берди. Мен расмий түрдө мен борборлук комитеттин ошо КДК'нын борборун ээлеген тең төрага болуп шайланганмын. Анан мен ага расмий кат жазып телефондон эле сүйлөшүп анан ал киши уруксат берген. Ал түгүл 1916 жылдагы кыргынга байланыштуу биз ошо жүрүш жасаганбыз тиги Сокулуктун Сокулуктан өлгө чейин. Жок, көлгө чейин ал эки топ, ал эми мен башкарган топ ат башыдан Чатыркөлдөн өтүп Кыргызстан, Кытайдын чек арасынан өтүп, ары жака өтүп барып анан кайра келгенбиз да биз. Ошол учурда силерге жолдо
ысык суу чайпай керек та деп жанагы тен деп коёт го, ошону сүйрөткөн машинасы менен кошо берген. Эме Жумагасан кулуп. Ага. Кээ бирлер айтат ошол бизге бизди атайын эле көзөмөлдөп жүрүш үчүн жиберген. Эми көзөмөлдөсө биздин арабызда деле ошол КГБга иштеген кишилер бар экен, ошондо эле. Алал болсун, дагы бир тарыхты эстесеңиз, сиз мындан 30 жыл мурда, 90-жылы октябрдын аягында Кыргызстанда парламентте президенттик шайлоо жүрүп жатты. Сиз баштаган 200'ге жакын адам ачкачылык жарыялады. Акырында саясий күрөштүн аркасы менен Аскар Акаев президент болуп шайланды. Сиз биринчи президентке калпак кийгизип бата бергенсиз. Туура. Анан кийин таң калыштуу ачкачылык жарыялап жаткан, дүрбөлөң түшүп жаткан кишилерде калпак кайда пайда болду эле? Ал бирөөнүн башында турган калпак беле, жаңы калпак беле же алдын ала даярдап койдуңар беле деген суроолор. Бул майдын 26-сында болгон. Октябрдын 26-сында. Ой, кечирип кой. Октябрдын 26-сында болгон. Мен 8 күн саясий ачкачылыкта отургам. Анан Акаевди али эч кимибиз биле элек болчук. Биринчи жолу Акаевди биз тиги чоң жогорку кеңешке депутат болгон. Акши Москвада деле ошол убакта. Ооба. Анан ал ошол СССРдин жогорку кеңешинин ошол чоң жыйыны болуп, ошол жакта Кыргызстандагы тамекичилердин оор абалын, зыяндуу өтө оор абалын, малчылардын оор абалын абдан жакшы сүйлөгөн. Биз ошондон анан ээри баштаптырбыз да. Биз билбейбиз. Ал эми жанагы эмеде биздин эмеге келген ал сүйлөгөн. Жанагы уюштур курултай конференцияда 26 майда ал. Майда келген. Бирок ошол жерде туура эмес сүйлөп алып, ошондо эле ызы түшүп, кыйкырып түшкөн трибунадан дегендер болгон. Анан сен айткандай ошол октябрдын 26-сында экен же 27-си болсо керек эле парламентте шайлоо болуп, ал өтүп кетет. Монголияда Очурбат президент болуп шайланып, аны кадимкидей президенттик такка отургузуп ушунчалык укмуш болду да. А бизде болсо Акаев жеңди деп жарыялаганда абсамадекелердин бүт бардыгы ошол чоң үйдүн жарык барыгынын бүт барын өчүрүп таштады да. Биз ого өтөр кызырландык. Анан мен үйдөн ак калпак алып келдим. Эсимде ошондо казатка айттык, тил алган депутаттардын баарын чакыргын. Эсимде ошол бизде эң атактуу композитор, дирижер Калым Элбасанов. Дагы бир топтору келди, чыкты. Анан ошолордун биз айттык, силер Акаевди алып чыгып келгиле бизге. Ошол ак үйдүн чыгыш жагындагы эшиги, тепкичтери. Ошондон кийин бул 11ге жакын, түнкү 11ге жакынкы сөз. Эсиңиздеби, Акаевге эмне деп айттыңыз ошондо? Кандай бата бергенсиз? Биз Акаевге барыбыз эле бата бердик. Ылайым ошол мына Кыргызстан өз алдынча мамлекет болгонго бурабыз. Сен ошого бекем туруп бергин. Кыргызстанда президенттик бийликтин киргизилишү зарылды. Биринчи кадам бул. Эми экинчи кадам ошондой жарыяны кабыл алыш керек. Жарыялаш керек ачык деп. Анан биздин үмүтүбүз чоң эле да. Биз кайдан билдик анын мындай чыккынчы болуп кетерин? Биз аны кайдан билебиз бул Кыргызстанды курутуп кетерин? Ал жагынан баягы адамдын аласы ичинде, малдын аласы сыртында деген Кыргызстандын улуу сөзү бар. Биз ушу өлөрчө жаңылыптырбыз да. Акаевден дагы, Бакиевден дагы, Атамбаевден дагы. Тиги ошентип Аскар Акаев президент болуп иштеп жатты. Анан кийин тарыхта да ушундай ошол Акаевдин бийликке келишине
demokratiyalık güçtördüğün salımı özgöçü деп sizlerden salımı özgöçü белгилейт. Бирок экинчи да бир версия айтылат, Акаевдин президент болушуна ошол учурдагы Москва, Кремлдин ошол учурдагы улуттук коопсуздук кызматынын атайын кызматтын салымы өзгөчө деп ал айтат. КГБнын сырткы фактордун таасири канчалык болгондай таасир? Бакыт иним. Мындай нерселердин бүт бардыгы ачык жасалбайт да. Жок, сиздин байкоомуңузда кандай бол сырткы фактордун таасири болгонбу? Биз ал учурда сырткы фактордун мына ушул болсун, Акаев болсун дегендей түздөн түз эч кимден уккан эмеспиз, аны билген эмеспиз. Мүмкүн болгондур. Ал түгүл ошол кездеги КГБнын башчысыдагы өзгөчө ошол Акаевди колдогон экен деген сөздү кийин-кийин уктук биз. Кийин-кийин уктук. Акаев президент болгондон кийин мен 3 жылдын ичинде Кыргызстанды Борбордук Азиядагы Швейцарияга айландырам деген ушунчалык бир укмуш сөздү айтты. Биз эми айланайын Швейцария болуп калгандай эле ошондой көтөрүлүп, ушундай бир кубанып жүрөктөрүбүз дүкүлдөп кабыл алдык да. Кабыл алдык. 3 жылдын ичинде деди. Анан 3 жыл өттү. 3 жыл өттү. Бул 93 жылдын 17 октябрь болчу. Швейцария болдубу? Жок, кайда эми укпайсыңбы? Ошол КДКнын 25 жетекчиси кирдик. Анда мамлекеттик катчы ким болчу азыр Славян университетинде иштеп жүрөт го, аны дагы бекер жерден жаман атты кылып Акаев Израилга барып алып Израилдин Эднан Карабаев. Эднан абдан мыкты жигит болчу. Анан мен телефон чалдым. Бул кечинде чечилген маселе. Эртең барабыз деп. Эрте менен эрте чалсам, Эднан айтты, мен айттым, тезинен киргизген бизди. Десем эле бир жарым саатка жетпей эле айтты, силер экиде келгиле деди. 25 киши бардык. Анан баарыбыз ойлоп жүрүптүрбүз менден Араматылы Казат улуу деп. А көрсө ал менден кичүү экен. Мен июлдан ал сентябрдан экен. Аны кийин билип атпайбыз, анан кийин Казатка тапшырганбыз. Сен айтасың деп. Киргенде эле ал тигил имаратты офицерлер үчүн түзүлгөн, офицерлердин клубу деп түзүлгөн имаратты эмне үчүн Славян университетине бердиңер деп эле таптакыр башка нерсени айтып отуруп алды да. Анан Чапрашты Базарбаев. Асаванын биринчи төрагасы бет маңдайымда отурат эле. Ал айтты, Топчика, сиз айттыңыз деди. Элдин угуз эле айтты. Анан ал сүйлөп атат, анан Аскар кайрылып мен айттым, биз бул маселе менен келген эмеспиз. Таптакыр мен ошондо түшүндүм. Ага али жете элек экен биздин сөздөрүбүз. Биздин арабыздагы шпиктер жеткире элек экен. Али Эднанга да Эднан да билген эмес. Ошондо сиздер кандай талаптарды койдуңуздар? Эмне жөнүндө сөз болду? Жок, мен эсимде менин сөзүм. Сизге сөз берип атпайбы? Сиз ошол жалпы. Жок, мага эч ким сөз берген жок. Чапрашты айтып атат, сиз айтыңыз дейт. Анан мен айттым, урматтуу президент, биз бул маселе менен келген эмеспиз десем эле айтыңыз деп жиберди. Анан мен айттым, биз сени 3 жыл катары менен колдоп келдик. Ого. Кыргызстанды Борбордук Азиядагы Швейцария кылам дедиңиз. Швейцария болбой эле Кыргызстан күндөн күнгө алсырап чыңкылдай баратат. Колуңан келбейт экен ушундайыңда бийликтен кетип кал дедим. Мен өмүрүмдө ошондо көзүмө көз көрүп атам. Эриндери калтырап, боппос болуп, көздөрү чачырап, анан сол жагында дубалда Кыргызстандын картасы турган экен. Ал калкосун башкармасына окшоп бир жагын бияка илип коюптур. Көйнөкчөн жагыбызы бар. Барып ошону карап турду. Чымын учканы билинип турду. Анан кийин ордунан туруп барып картага барды. Ордунан туруп барып ошо картага карап атат. Ал жерде биз 28 киши болгонбуз. Биз 25 Акаев, анан бир кагаз жазып отурган бир экөө Эднан. Анан кайра келип туруп анан кийин болдору да титиреп момунтуп айтып атат. Момундай деп жиберди. Эгерде силер демократиялык конгрессти дагы бир жолу чакыртып туруп баарыңар талап кылсаңар,
анда мен бийликтен кетем деп жиберди. А бирок дагы ал шүмшүк билген экен, демократиялык конгресстин ичи ыдырай баштаганын ал билген экен. Демократиялык конгресске башынан эле бир топторду ошол агент катары киргизген белгилүү. Ошол ыдырай баштады деген жөнүндө менде сизде суроом бар. Кыргызстан демократиялык кыймылы 3 жылга жетпей жашады. Ага. Анан ошол кыймылдын ыдырап кетишине же болбосо ишин токтотушуна КДК'nın жетекчилеринде тең төрагаларынын биримдиги жоктугунун же болбосо бир позицияда тура албагандыгынын ынтымагы жоктугу кесепет болду дейт. Шумакусуп шуга. Эми белгилүү бир маанисинде ушундай бааны айтса болот го. Тең төрагаларынын ынтымагы кетип негизги себеп деп аны айтуу мүмкүн эмес. Негизги себеби башкада. КДК'nın ичинен далай-далай партиялар сомдоло баштады. Эркин Кыргызстан демократиялык партиясын түздүм мен. Ошол 91 жылдын 8-9 февраль күндөрү. Ал анан эмеде Кыргызстанда биринчи болуп катталган 6 ноябрдын 24-түндө экен. Компартияга түздөн түз оппозициялык саясий партия бизден кийин АСАВ катталды. Ошон демек ошол үчүн сиз өзүңүз айтып отурган жанагы демократиялык күчтөрдүн конгресси 93 жылы болбой калды да. Болбой калдыбы? Ошол болбой калды. Ошо бийликтин кийлиги ишүүсү жана антип КДК'ны таркатуу ичинен бир нече партиялар чыгаруунун аракети менен болбой калды. Туура бийлик анда бир себебин айтайынбы? 90-жылдын ушул декабрында мен Ош тарапта жүрөм. Кийин ойлосом ал туура эмес болгон экен, ал жөн эле депутаттыкка коюп. Ошондо мен кайра келсем январда Казат, Жыпар, Раматылы жана Шорочу табылды дегендерди. Табылды, табылды. Ушулар устав жазып алыптыр. КДК'ны биз саясий партияга айландырабыз деп. Мен каршы чыккам. Мындай нерсени мен көп айткан эмесмин, мен бир эки макаламда ачык жазгам муну мен. Ана мен таптакыр каршы чыктым. Бирок партия түзүлбөдү, Жыпар. Жок, азыр ошону айтып берейин деп атам. Ал кийин түзүлдү. Бул адегенде 24 саясий коомдук уюмдар кирди беле. Кийин дагы бир 10 чактысы кирип, жалпысы 38'ге жеткен. Ана мен айтып атам, бул коомдук бирикме катары түзүлгөн, бул саясий партия эмес. Саясий партия деген ушунун ичинен каалаган эмете бергиле, бирок бүт КДК'nın атын пайдаланып, КДК'nın атын пайдаланып саясий партия түзүп кеткени керек, мен каршымын. Ошентип алар түзө албай калды ал кезде. Кийин анан КДК таркады. Анан Жыпар чыкты. Саясий партиялар Кыргызстандагы биринчи саясий партиялар ошо КДК'дан чыккан. Ошо биринчи партияны сиз түзүп атасыз КДК'дан Эркин Кыргызстан деген. Бирок эмне үчүн Эркин Кыргызстан партиясы мындай саясий аренада мындай жигердүү аралашып, парламенттик шайлоолорго катышып дегендей башка нерселерди жасай алган жок? Жасай албаганы бүт бардыгы пулдан. Саясий партия парламенттик шайлоого өтүш үчүн чоң пул керек экен жанагы. Ал жөн эле мыйзам түрүндө эле буга төлөш керек, тигиге төлөш керек, анын баарын сен жакшы билесиң. Эркин Кыргызстандын мындай пулу жок болчу. Биз катышканбыз. Ал түгүл ушул борбордук комитеттен мага айткан, силер өттүңөр деп. Кийин Боротоло жарыялаганда эле биз өтпөй калыптырбыз. Кичинекей бир добуш жетпей калыптыр. Көрсө биздин добуштарыбызды ошол борбордук комитет анан жергиликтүү шайлоо комиссиялары эле ошол башкаларга оодара бериптир. Топчуке, дагы бир маселе бар. Муну Акаевдин доорунда Акаевди бийликке алып келген демократиялык күчтөр, кыймылдар сиздер болуп атпайсыздарбы? Бирок эмне үчүн ошол учурдагы бийликтин негизги экинчи деңгээлдеги жетекчилерине, өкмөт башчылыгына же болбосо министрликтерге эмне үчүн КДК'nın да жетекчилери, лидерлери келе алган жок? Сиздерди Акаев кызматка чакырган учур болгонбу? Мына Камиля Кененбаева деген эжекебиз гана бир ишкерликти колдоо бир фондусунабы, башка бир кичинекей эле бир кызматка барды да. Башка кыздарды деле ошондой
чоң кызматтарга чакырса болот эле да, демократиянын чогуу куралы депчи. Жок, биринчиден, мисалы мага эч качан сунуш болгон эмес, мен сунуш болсо да барбайт элем. Бир. Экинчиден, башкаларга сунуш болгонбу, болбогонбу мен билбейт экем. Андай менимче болгон эмес. Бирок эң негизги маселе, булар ошондо эле КДКдан, КДКнын жетекчилерин коркуп турган Акаев баш болуп. Себеп дегенде болду болбоду бүгүн бир күнү мага булар каршы чыгат. Себеп дегенде анын арам ою бар экен да. Жейм, байым дегендей мындай деген ойлору бар экен. Анан узурпация. Мен эчен жолу президент болом. Ал ошондо эле 93 жылдагы 5 майда кабыланган Кыргызстандын чыныгы жанагы баш мыйзамы анда 3 долбоор болгон. Бирин академик Алексеевди чакырып, эки капталына эки кишини Косаковду, анан дагы каза болбодубу? 100 вице министр болуп жүргөн. Экөөнү отургузуп, экөөнү отургузуп, Чолпон ата да баарын айтып берип, анан кийин ошол жаздырып негизги ойлорун айтып берген экен. Бир долбоорду мен баш болгон топ түзүп бергенбиз. Экинчи, үчүнчү долбоорду Текебаев анда бир партияда болчу, Эркин Кыргызстан. Ал Жалал Абаддын курортунда отуруп жазган. Анан үчөөн тең эсимде ошол 92 жылдын августунда кезексиз сессия болгон. Ушуга байланыштуу анан кийин талкуулап атабыз. Анан ошол 3 долбоор түштү, түштү. Баарын талкуулайбыз. Анан ошо долбоордун жетекчилерине 20 мүнөттөн сөз беребиз дегенде сүйлөгөнбүз. Анан мен ошондо сунуш киргизгем. Өлүп көрүптүрмүнбү деп айтат кыргыз. Биз өмүрүбүздө мындай баш мыйзамды жазган эмеспиз. Кыргызстан эч качан чыныгы конституцияны кабыл алган эмес. Ал конституция мурдагы конституциялардын баардыгы ал туфта, ал Москванын айтуусу менен болгон. Ошондуктан могу үчөөндө тең абдан жакшы жактары бар экен. Бир жумушчу топ түзөлү дагы үчөөнүн ортосунан төртүнчү чыныгы бир долбоор чыгарайлы десем макул болуп, анан 9 кишиден турган топ түзүлгөн. Бизди көлдүн жээгине жиберишкен. Бир айдын ичинде бүтөсүңөр деп. Ошо жыйынтыгында жана 93 жылдагы конституция болуп атабы? Анан ошол 3 долбоордун ортосунан келип чыккан долбоорду анан кийин тиги 93 жылдын 5 майында кабыл алынган. Сиз жана сөзүңүздө айттыңыз, Акаевди 93 жылга чейин колдоп келдик депчи. Бирок сиз 93 жылдан баштап Акаевди катуу сындаган оппоненттерине айландыңыз. Бирок көп узабай сизди Бишкек гуманитардык университетине ректор кылышты да. Бул ректор кылуунун негизги жүйөсү ошо сизди оппозициядан алыстатуу максаты десек болобу? Же башка да себеби бар? Болот, бирок дагы Акаев ошондогу баш министрге тапшырган экен. Ошол жаңы түзүлүп аткан гуманитардык университеттин башчысына Тургуналиевди койсоңор кандай болот деп. Анан мени чакырып атат. Апас Жумагулов. Апас Жумагулов. Ооба. Анан айтты топчуке ушундай ушундай сунушубуз бар, кандай издейсиз деди. Мен айттым, менин эки талабым бар. Эгерде ушуга макул болсоңор анда мен болоюн дедим. Кандай талабыңыз деди? Биринчиден мен оппозициялык көз карашымдан тайбайм. Чыдайсыңарбы ушуга десем, чыдайбыз деди. Мына мен ыймандуу сырымдын баарын айтып атам сага. Чыдайбыз деди. Экинчи талабыңыз кандай десе, мен көрдүм дедим. 17 жылдан бери бүтпөгөн имаратты киргизебиз деп атасыңар. Ошого жок дегенде 150 миллиондой рубль керек экен. Билесеңерби десем, билебиз деди. Анан мен болуп калдым, анан кийин бул сентябрдын кайсы бир күндөрү 8-инде 9-унда экен. Так ошол демократиялык конгрессти кайрадан чогултук. Мурдагы ыдырап кеткенде чогултуп, анан кийин алар болсо мени президент кылып шайлашып атпайбы. Сиз бир учурда тиги ректор болуп дайындалып иштеп атасыз. Жок, ректор эле болуп иштеп атам. Иштеп атасыз, бирок демократиялык конгресс кайрадан чогултуп, анан мени башчы кылып атпайбы.
Анын негизги максаттарынын бирдиги бири ошол Акаевдин жолун буу. Анда ошол Осмонокун Ибраимов деген неме мамлекеттик катчы болчу. Анан кийин эле бир эки күндөн кийин өзү чапкылап келди университетке. Топчуке жумушта болосуз болом. Эми Топчуке, сиз биздин командада туруп анан кийин президентке мындай деп атасыз. Мен айттым, силердин командада эмесмин мен. Кандайча эмессиз? Сиз бул мамлекеттик мекеме, мамлекеттик университет, ректор болуп турасыз. Өкмөт сизди дайындаган, өкмөт дайындаган. Бирок ошондо эле сүйлөшкөнбүз апасы Жумагулов менен десем. Эми ал жөн эле айтылып калган сөз деди. Так ушинтип айтты мага. Анда ушул университеттин бир эки маселеси мен боротоло бүтүрүп коеюн, анан арыз жазып берем силерге дедим. Анан ал кандай эмелер эле? Биринчиден бүт бардыгын бүтүрүп мен университетти жаркыратып, анан элдин баарын чогулуп туруп, мынакей эми университет чындап өз жолуна түшүп. Экинчиси, биздин жаныбызда бир базар бар экен. Базар бар экен, чала була базарда. Ошону биз университетке алып туруп, студенттик базар кылабыз, ал жерде арзан болот деп аракет кылбаймынбы? Мен айттым, ушулардын баардыгын бүтүрөйүн, анан кийин мен силерге жазып берем деп, анан өз ыктыяры менен жазып, анан кетип калгам мен. Бирок базардын чуусу чубалды да, сизди 10,000 доллардык суммага айыпташты. Акыры туура. Бул жерде чындап эле дагы саясий өңүт барбы же эмчилик барбы? Түздөн түз. Түздөн түз саясий себеп бар. Себеби дегенде тигилер чыдай албады. Мен оппозициялык эмеме өзгөчө жанагы демократиялык конгресстин президенти болгон Акаевди шыпырабыз деген программага кабыл алып атпайбызбы? Анан булар чыдабай Осмон Акынды жиберип атпайбы? Сиз ошентип акырында Аскар Акаевди бийликтен кулатууга дагы активдүү катышуучулардын бири болдуңуз. Президент кылып Бакиевди да алып келгенге өз саламыңыз бар. Бирок сиз көп өтпөй эле кайрадан Бакиевге каршы чыктыңыз да. Сиз айта аласызбы, бул Бакиев менен Акаевдин негизги айырмачылыгы эмнеде болду? Окшоштугу эмнеде болду? Бакиев менен Акаевдин окшоштугу экөө тең чыныгы бир адилеттүү бийликти башкарууга дарманы жок экен, даяр эмес экен. Экөө тең бул компартиянын диктатуралык номенклатурасынан чыккан эмелер экен. Бул дагы бир окшоштугу экөө тең шылуу экен. Шылуун. Үчүнчү окшоштугу экөө тең трайбалист экен. Бүтүндөй өзүнүн тууган уругун, жор жолдошторун, бул жөн эле кландык бийлик болуп кетти да. Акаевде дагы, Бакиевде дагы. Жана кимди айтып атпайсыңбы? Сарыгуловду. Сарыгуловдун жана кенжесин мистер 10% деп айтышып жүргөн ошондо эле. Аны мамлекеттик мүлктүн башчысы кылып койгон, эң май талканга коюп атпайбы? Ошондо эле ушул үй бүлөлүк кландык бийлик башталган. Бирок Бакиевде ок өтүрүү күчөгөн. Бакиевди биз сени колдойбуз, эгерде сен туугандарыңдын бирин да жолотпосоң бийликке, анан туура башкарсаң деген сөз берген да бизге. Сөз берген. Эсимде, биз аны чакырганбыз ал президенттик шайлоого чейин. 5-6 партиянын жетекчилери, мен бар болчумун. Мына ошондо эле сөз алганбыз. Бакиев бизге көзүн ирмебей туруп сөз берип атпайбы? Мен силердин талабыңарды аткарам деп. Биздин талабыбыз биринчиден чыныгы могу бузулуп кеткен узурпацияланган демократиядан авторитардык диктатурага ооп кеткен бийликти кайрадан демократиялык жолго салам деп жол берген, сөз берген. А экинчиси урук тууган жоро жолдоштун бүт бардыгын ошо адилеттүү кадр саясаты болот деп жол берген да бизге. Биз ошондо эле алданыптырбыз да. Бакы, мен сага экинчи жолу айтып атам, жана адамдын алласы ичинде деген ошол экен да. Эптеп эле президент болуш үчүн Акаев деле, Бакиев деле бизге сөз берип туруп, анан кийин эртеси күнү эле анан кийин чукул бурулуп кетип атпайбы?
çukul burulup ketti. Andan keyin birlikte Atambayev geldi, andan keyin Жээнбеков geldi, andan keyinki prezidentlerden işmerdüülügün kanday bağlaysız. Мурункулардын каталарын кайталаган жокпу? Бир жаңы нерсе киргизе алдыбы же? Ошо 90-чы жылдардан бери оппозиция деген тобунда мен жүрдүм. Болгондо дагы башчылардын катарында жүрдүм. Ошол Кыргызстандагы оппозициялык күчтөрдүн жетекчилеринин баары болбосо дагы басымдуу көпчүлүгү бул алдам чекенбиз да. Ошо бийликке келгенге чейин биз бийликке келсек Tribalizmimizi yok kılavuz. Uğurut, şılığın tıkında imdaları yok kılavuz. Kadır sayısatın büt adliyet uydurguzu üstü bir imdaki üstü. Ana gene ben 10. yılına geleyim. 10. yılına bir de anaytsanız. 10. yılına geleyim. Siz de uaktılı hükmüttün mü? Müçesi boldum. Müçesi boldum. Boldum. Oşundalı tıkı uaktılı hükmet bolur zamat. Мени билим илим министрлигине 14 мүчөнүн 13'ü макул болгон. Бир гана Отунбаева каршы чыккан. Мен барып отуруп калсам деле болот эле. Бирок мен ошол тиги убактылуу өкмөттү бөлүп жарып таштабайын деп мен барган эмесмин. Себеби дегенде башкалары али шайлана электе эле барып ээлеп алгандар болгон. А Отунбаеванын аргументи кандай болгон сизге каршы болгон? Жок, Отунбаеванын эмеси бул киши бир топтон бери ошол билим илимден алысыраак болуп калды эле дейт. Ал туура эмес айткан. Мен ошондо эле сабак берип жүргөм. Саясий ачкачылыкта отурганда дагы мен лекция окуп жүргөм. Так ошо таңылган боюнча мен саясий ачкачылыктамы дегендердин бардыгын. Себеби дегенде бир лекцияны эметсем мени статья менен алып таштайт эле да. Топчуке эме кылалы, бул кийинки президенттердин ишмердүүлүгүнө кыскача баа берип бериңизчи. Эми Атамбаевпи, Жээнбеков? Атамбаев деген абдан ыплас киши экен да. Мен бул ыпластыгын мен кийин билип атам. Советтер Союзу таркап атканда Чыңгыз Айтматов 50 миллион рубльду кууп келет. Гонорардык фонд дегенден Москвадан. Ал келип туруп анан кийин гонорардык фонддун башчысы Кыргызстанда Атамбаев болчу. Адабий фонддун башчысы. Адабий фонддун эми ошол гонорардык фондда. Анан бир маалды эле караса чыкем жок. Анан бул Атамбаев атдан сурайт тиги кимден? Акаевден сурайт. Мен кууп келдим эле алгачы. Ал ошол Атамбаевдин эсебине түшкөн дейт. Анан аны чакырат Атамбаевди. Сен эмне кылдың? Десе мен ошол бир 5-6 заводдордун баарын сатып алдым. Бир заводту толуу менен ошо сиз айткан максатка мен жумшайм. Бир тыйын бөлгөн эмес. Гонорардык эмеге. Мына пластыга. Миллиардер болгондо. А Жээнбеков кандай президент болду? Жээнбеков деген өзү ал өтө начар. Мен эми факты менен айтайын. Бул чын айтыш керек чоң иштерди баштады. Мисалы ошол эле Атамбаевди анан эң жакын шакирттеринин бардыгын отургузган ким болду? Так ошонун учурунда болду. Коррупцияга чындап күрөшө баштаган ошол. Бул оңой эмес болчу. Кечээ өнкү президентти отургузган оңой эмес болчу. Бул чоң иш баштаган. Экинчи чоң иши жанагы бир 600-дөй айылдарда таза суу жок экен. Ушул чоң программаны баштаган. Ал эми бул өтө чоң жаңылык кетирди да. Жаңылыштыкпы? Өтө чоң кечирип кой, жаңылыштык кетирди. Мунун кеңешчилери менин оюмча айныган. Айныган. Жээнбеков калып кала турган илинчеги бар болчу. Ошону угар замат, заматта телевидениянын чыгып туруп үчөөн тең мен жоопко тарттырам ушул партияларды. Могу шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгардым президент катары мен конституциянын кепилдигин кармап турган киши деп айта албады да. Аны андыктан эң мыкты кеңешчилери болуш керек эле. Урматтуу азаттыктын көрөрмандары, угармандары, биздин бийлик сырлары берүүбүздүн коногу Кыргыз Республикасынын Манас жана Чыңгыз Айтматов атындагы Улуттук Академиянын президенти
Топчубек Тургуналиев болду. Берүүнү мен Бактыорбек алып бардым. Кайрадан эфирден жолукканча аман болуңуздар.